Ассалому алейкум, кутмандуу кушак кечиңиздер менен, урматтуу көрүүчүлөр! Кезектеги машина Kia Optima, 2019-жылкы, объему 2, комплектациясы комфорт экен, противотуманкасы бар. Двухзонный климат контроль. Двухзонный климат контроль. Артында зарядниги бар. Артында зарядниги бар экен. Машинанын состояниясы өтө сонун экен, достор. Мындай машина редко. Көрүп атасыңар. Историясы боюнча бир эле ДТП бар экен историясында. Могу астыңкы правый крылосу болчу, вот алдыңкы правый крылосу жасалыптыр, замена болбоптур. Мына билинет экен, көрүнүп атабы силерге? Вот фарасында да биртке немеси бар окшойт, а тийгенби же тийген эмеспи бул? Билбейм ушу. Машинаны көрүп атасыңар, суп-сонун. Так, сыртын көрдүңөр по кузову, эми салонун көргөзөйүн машинанын. Так, чехолдору жок, ушул бойдон эле турат. Мына комплектациясы, арткы сиденьясы, USBси бар экен, зарядниги, задний выключательдери, подлокотниги стандарт, подогрев жок задний. Так, бисмилла деп туруп, пробеги мына 250 000 дейт. Так, музыканы өчүрүп турайын. Пробеги 250 000 дейт, состояниясы жакшы, таза машина экен. Буну миллион берип, 1,5 миллион калыптыр, 500 000, 5 айда кутулдум дейт. Кыргызстанга кетиш керек болуп атат дейт. Бул машинаны сразу өткөзүп алышыңар керек, достор. Баасы 1 350 000 дейт, дагы сүйлөшсөңөр болот. Если чё, обменге да варианттар бар экен. Кыргызстанга айдап кеткенге, япошкага дейт, желательно Honda, Toyota, Jazz, Accord, Camry туурабы, ошондой машинага алмашып, анан доплата кылып сүйлөшсөк болот дейт. Мотордун иштеши жакшы, жакшы, аккуратный машина экен. Описанияда номери турат, ошол номерлерге чалып, бул машина тууралуу дагы кененирээк толук маалымат билсеңер болот. Ходовой кандай? Ходовой жакшы да? Ой, жакшы. Летний дөңгөлөгү баса, летний дөңгөлөгү бар экен, кошуп берет экен летний дөңгөлөгүн. Азыркы могу кышкы дөңгөлөгү российский экен, российский, шипованный. Сезонго жетет, бул сезонго смело жетет, бодрый эле экен дөңгөлөгү. Так, машина тууралуу айттым окшойт полностью баардыгын. Мына көрүп атасыңар, сүйлөшкүлө, келгиле, көргүлө. Цвет белый, перламутр. Белый перламутр. Өзүнүн цвети. Өзүнүн цвети экен. Ушундай комфорт плюска иштейм деп Оптима карап жүргөндөр как вариант катары көрсөңөр болот. Машина өтө жакшы, таза машина экен, достор. Пробеги 250 000, комплектациясы комфорт. Бул видео жакса, видеого лайк басып, комментарий жазгыла, сөзсүз бул видео менен бөлүшүп кеткиле, группаларга таратып. Көргөнүңөргө чоң рахмат, бекем ден соолук, узун өмүр. Биздин видеолорду калтырбай көрүш үчүн биздин каналга подписаться басканды унутпагыла, достор. Салам алейкум. Реклама боюнча мага чалсаңар болот, жазсаңар болот WhatsApp аркылуу: 8977 424 98 19. Бул менин жеке номерим, ушуга чалып, WhatsAppтан жазгыла реклама боюнча.